Рахмат. Эмнеге тиешеси жок деп атасыз? Жанакы Всемирный продовольственная программа ООНдун аркасы менен келгенде социальный контракты. Это же не государство спонсирует. Эмнеге тиешеси жок деп атасыз буга? Жанакы 100 000 сом дегендик берилген каражат, вот, который проектный был, пилотный, Кадамжай, Джумгал, был Всемирная организация по продовольствию при ООН, ошол мисалда туурабы? Бул ошол дүйнөлүк азык-түлүк программасы. Эмнеге тиешеси жок деп атасыңар? Биякта мисал катары жазып атпайсыңарбы? 2.1 подкомпонент экономикалык интеграциянын мүмкүнчүлүгү аркылуу социалдык жардамдан чыгууну колдоо. Абдан жакыр жашаган үй бүлөлөргө ошентип жардам берип атабыз деген сөздө, туурабы? Элберет Жоралбековна, бул маалымат катары берип атабыз. Бул азык-түлүк программасы Бириккен Улуттар уюмунун. Ошол сиз айтып аткандай Жумгал менен Кадамжайда, мен жана айтып өтпөдүмбү, пилоттук деңгээлде өткөн, каржылоо ошол азык-түлүк программасынын эсебинен болгон. Анан сиз ошол жерде мисал келтирип атасыз да, 100 үй бүлөнүн $1200 100 000 сом берилиптир, туурабы? Ошол 100 000 сом берилгенден кийин, бирок 100 үй бүлөнүн 62 социалдык контракт аркылуу кирешеге, сиздин оюңузча ушунча чоң чыгым болуп, расход чоң да 100 үй бүлө 100 000 сомдон канча болот ошол суммасы? Мурункуда ошол 10 миллион сом берилген Кадамжайга, Жумгалга. Эгер процент кечиресиз, айта бериңиз. Азыр болсо 2800 үй бүлө алдык, бул республикалык бюджеттен. Ошол 100 000 сомдон ошол 298 миллион сом кетип атат. Ошол сиздин оюңузча сырттан келген каражатты мисал катары биякта келтирип атасыз да, 100дүн 62си успешный болду, 38 ишке ашырылбай калды деген сөз болот абы биякта. Жок, биз мисалды жазып атпайсызбы? 100 үй бүлөнүн 62 социалдык контракт аркылуу кирешеге, 38 эмне болду? 38 азыркы убакта жүрүп атат, себеп дегенде долбоорлордун ар кандай болот экен, жана швейный цех болот экен, бирөө мал алат экен, бирөө тоок алат экен. Ошондуктан жана 67% бул абдан киреше алып келип, пилоттун деңгээлинде жыйынтык жакшы берген үчүн жазылды да бу жерде. Ошондо Кадамжайда февралдын 2022 жылдын февралында 100 000 сомдон 50 000 кишиге премьер-министр өзү баш болуп, министриңер баш болуп 100 000 сомдон берген экенсиздер да. Ошол акыркы февралдан баштап мына жарым жылда канчосу успешный болду, канчосу ишке ашырылган жок, канчосун мындай туура кылдык, туура эмес кылдык деген анализ барбы? Анализ бар, толугу менен. Бизде ошол айтып берсеңиз ошол жөнүндө. Мен ойлойм депутаттарга кызык болот да. Азыр сандарын сиздерге айтып коеюн азыр. 50 үй бүлө. 50 үй бүлөнүн эмнесин санап атасыз? Биз ошол 50 үй бүлөнү, 50 эмес, 100 үй бүлө, Жумгал менен Кадамжайда ошол 100 үй бүлөдөн жыйынтык абдан эле жакшы болду. Биринчи ошол пилоттук деңгээлде өткөзгөндүгү үчүн мен дагы бир жолу кайталып кетсем болот. Бул жана акимчиликтин ар бир акимчиликке биз ошол жерден бүт комиссиядагы бүт мониторинг полностью ошо акимчиликке жүктөгөнбүз. Ошол акимчилик айыл өкмөт менен биздин башкармалык бөлөк структурный башкармалыктар менен биргеликте сопровождать этип атышат да. Жок, сиз мага айтсаңыз, 6 айда ошол үй бүлөнүн канча проценти ишке ашырылып, канча киреше алып башташты? Мисал катары. Азыркы убакта ошол 67% реально уже 62 67? 62. Сиз анда биякты тиги Жумгалды санабай Кадамжай эле санадыңыздарбы? Жок, бу жерде Жумгал экөө тең бириккенде ошол. Мен конкретно Кадамжайды сурап атам да. Кадамжай ошол где-то точносы берди жок экен, но где-то жарым бир где-то 30% Кадамжай болот да ошонун ичинен. Бирок мындай жалпы алганда эки райондук. Сиз министрдин орун басары болуп, болгону 100 эле үй бүлө деп атасыз. Жок, Кадамжайда 50 үй бүлө менин билишимче. Бул Жумгал экөөнү бириктиргенде 100 үй бүлө. Ошондо Кадамжайдагы 50 үй бүлөнүн канчасы 6 айда успешный болду? Канчасына ошол 100 000 туура тийди? Анткени менин билишимче, ошол 100 000 социальный контрактта кол койгон адам жөлөк пул мындан кийин ала албайт. А сиз деген мына бердиңиздер 50гө, ишке ашпай калды, жеп койду, тойго барып келди, дагы бир нерсеге тиги дарбазасын салып алды. Ишке ашпай алгандан кийин ал адамдарды эмне кыласыз? Кайра жакырчылыкка еще хуже башы менен тыгып салдыкпы? Эмне болду? Аягы эмне болуп атат? Кандай жыйынтык чыгарылып атат мамлекет тарабынан? Бул адам жакырчылыкта жашаган адамдарга сиз 100 000 сом бердик,
премьер министр баш болуп тарап турсуңар 50 кишиге. А бирок аягында деген эмне менен бүттү деген суроо берип атсам билбейсиздер. Может, они обанкротились? Еще и пособие бербей койдуңар. Андай болгон жок. Азыркы убакта бүт баары успешно Сиз өтөт. билбейсиз да. Сиз азыр мен сурап атсам билбейсиз. Маалымат жок сизде. Жыйынтык жок. Жыйынтыктарды чыгарбайт анткени министрлик. Жыйынтыгы баары жакшы, Элбира сурабайт. Азыр баардыгы ошол Бизде Кадамжайдан келген депутаттар бар. Ошол депутаттар азыр өзүнүн шайлоочулар менен байланышып тактап берем десе, уят болуп калбайсызбы? Уят болбойм. Баарын тең көзөмөлдө. Мен дагы бир жолу айтып кетейин. Бул акимчиликтин көзөмөлүндө болуп атат. Бир гана акимчилик эмес, баардык башкармалыктар, министрликтин башкармалыктары дагы ошолорго жардам берип атат. Ошону жакыртыштан чыгарылып чогуу иш алып барышат да. Ошондуктан биз айтып атпайбызбы, ошол пилоттук деңгээлде эме өткөрүүдө абдан жакшы жыйынтык болгон үчүн азыр биз экинчи фазага өттүк. Эгер абдан жакшы жыйынтык болсо, 100 үй бүлөнүн 62си ишке ашырылды, 38 ишке ашырылбай калды деген жооп болмок эмес да. Сиз байкабайсызбы, өзүңөр жазган немеңизге өзүңөр карама-каршы болуп атасыздар. Жок, бул жерде реально киреше алып баштады деп берип атабыз жанагы үй бүлөгө. А калгандары азыркы убакта иштери жүрүп атат. Бирок банкрот болгон жок. Бирок 60 жанагы пайызы, 60тан өткөн пайызы бул реально өздөрүнө кичинеден доход ала баштады да. Бирок мындан кийин алар жөлөкпүл албайт. Ушуну тактап депутаттарга ачык айтып түшүндүрүш керек. 100 миң беребиз, ишке ашабы ашпайбы, бирок ашпай калса, банкрот болуп калса, мындан ары мамлекет тарабынан эч бир жөлөкпүл ала албай калышат деген сөз, туурабы? Ооба, жок, ошону айтыш керек. ала албайт, туура. Рахмат. Анан бул жерде эмгек мигранттарынын реестрин түзүш үчүн 8 миллион доллар ошол нерсеге кетет экен, туурабы, подкомпоненттикке? Эмгек мигранттарын реестр деп окусаңыз, сизде жазган немеңерде жазылып турат да, вот прям 1/1, 1/2 канча кетет? 500 миң доллар. 500 миң доллар. А бизде бул реестрди түзүш үчүн мындай өзүбүздүн каражаттарыбыз, өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөр жокпу? Жок, буну ойсо реестр түзгөндө мындай эле алып эле ручка менен жазып, же болбосо компьютерге кирип салбайбыз. Муну деген модуль иштелип чыгат. Өзүңүздөр билесиздер. Атайын модуль иштелип чыгып, ошол баягы системалуу электронный эме болот да, база данных полностью. Анан 3/2. Ошол мен сөзүмө уланды да. Долбоорду ишке ашыруу бөлүмү жана долбоордун мониторинги. Атайы долбоорду ишке ашыруу бөлүмүн түзүп жатасыздар. Канча каражат кетет? 700 миң кетет. Бул жана мен айтып кеткендей. 500 миң жанакы нерсеге 700 миң, 1 миллион 200 миң доллар биздин министерство цифровизация жасай турган жумушка 1 миллион 200 миң сырттан алып келип ошого коротот экенбиз, туурабы? Сырттан алып келбейбиз. Бердеги мен жана башында айтып кеттим, бүттең Кыргызстандын эле кызматкерлери болот, алган эксперттер болот. Жок, мен каражатты айтып атам. Адамдар эми бияктык болот да, каражат. Сырттан келген каражаттарга. А зачем нам министерство цифровизации, если вот эти цифровизацияны жасай турган жумуш, это их работа должна быть же? Бул все равно баягы эме болот, тендер өткөзүлөт. Тендер өткөзүлүп эме кетсе, албетте катыша беришет. 4 миллион доллар мүмкүнчүлүк 4 миллион доллар эмне кетет дедиңер? Жаштардын кесипкөйлүгүн кеңейтүү, мүмкүнчүлүктөрүн жогорулатуу, туурабы? Эмнеге үйрөтөсүздөр? Бул кесипке багыт берүү, кесипке үйрөтүү, анан жанагы. Жок, айтпайсыздарбы? Конкретно мисал келтирсеңиз, эмнеге үйрөтөсүздөр? Ар кандай кесиптерге үйрөтөбүз? Мисал катары бүгүнкү күндө 21-жылында конкурентоспособный кесип кайсы? Азыркы убакта кесиптер көбүнчөсү жанагы IT технология, компьютерлерге окутуу, жанагындай ар кандай компьютерден дизайн жасаган ушулар көп болуп атат азыркы убакта. Андан тышкары баягы эле спрос, сварщиктер, кыска мөөнөттө окутабыз да, кыска мөөнөттө окутуу кесиптер болот в основном. Анда бүгүнкү күндө Бишкекте огромный центр занятости. Для чего мы содержим? Алар эмне жумушту кылып атат анда? Сиз ушунча каражат ошого кетсе, кесипкөйлүккө үйрөтөм десеңер, анда центр занятости биз эмнеге бюджеттен каржылап, жүздөгөн адамдар аякта эмне кылып жүрүшөт? Алар
Биз бул жерде ошол эмгек мигранттары, анан кийин жаштарды тартып атканбыз. Эмгек мигранттар алар деле Бишкектегидей, сырттагыдай деле бүт адамдар да. Или сырттагыларга силер IT үйрөтүп, иштегилерге силерге IT керек жок, силер конкурентоспособный болбой эле болот деп атасыздарбы? Жок, антип. Сөздөрүңүздөр бири-бирине мындай дал келбейт атат, карама каршы болуп атат. Эми бекер дегенде, конечно, колдоп беребиз да, бирок бекер дегендин деле мындай убагында биздин коллегабыз айтып кетти эле, последствиялар бар. Урматтуу өкмөт өкүлдөрү, сураныч, ушул бизде министерстволордун ортосунда синхронизация жок. Ошондуктан деген реестрди түзүш үчүн ведомстволор аралык чек ара Нацстатком биригип иштеш керек. Бул ушунча каражат кетип атат 500 миң. Министерство цифровизации бар. Аяктан дагы мына 700 миң кетет дейт. Бул министерство цифровизацияны түзмө-түз жасай турган жумушу. Анан жаштарды кесипке үйрөтөбүз деп атасыздар. Бул деген түзмө-түз Бишкектеги ГИЛ деген олчогон центр занятости бар. Ошолордун жумушу да. Ошондо 30 миллион долларды биз эмнеге алып атабыз деген чоң мындай суроо туулат. Анан мисал катары социальный контрактты кетиргенде элдин жарымына бул маалымат депутаттарга деле тараган жок болуш керек. 100 миң бир беребиз, бирок андан кийин жөлөк пул ала албай калышат. Успешныйбы, неуспешныйбы аны бир Кудай билет. 100дүн 62си ишке ашты, 38и деген получается вот, бүгүнкү күндө висит в воздухе. Ал кишилер деген эртеси күнү элдин баары эле бизнесмен болуп чоңойбойт да. Особенно госслужбада жүргөндөр көпчүлүк деле биз бизнеске тиеш кесипкөйлүгүбүз жок, мындай жөндөмдүүлүк жок деген адамдар деле бар биздин арабызда. Мүмкүн адамдардын ар кандай эмелери жөндөмдүүлүгү бар. Анда бул адамдар 38и бизнеске мындай иши ашпай калса, бул адамдар жакырчылыкта талаада калып калат. Мындан ары жөлөк пул берилбейт деген сөздү айтыш керек. Просто мындай ачык-ачык айтып калды. Биякта колдобойм деген киши жок, колдоп беребиз. Бирок ар бир министерствонун өзүнүн функцияларын жакшы жасаса, центр занятости иштесе, мынча акчаны может башка нерселерге жумшамаксыздар. Анан Надира айымдын айткан сөзүнө мен толугу менен кошулам. Рахмат. Рахмат.